Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Бүгінгі хадисте 34-ші хадис, 40 хадисте عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Muslim деген хадисте Саид әл-Худри деген сахаба мен Аллахтың елшісінен ұқтым дейді. Ушындай сөзді. Ал айттеле, сілердің аңараңардан ким bir терс ишти, bir күнөө ишти, мункар иш деп коет. Терс ишти көргөн болсо, ал нерсени колу менен өзгөртсүн. Эгерде колу менен өзгөртө албаса, тили менен өзгөртсүн, аны да кыла албаса, анда жүрөгү менен жаман көрсүн. Мына ушул нерсе имандын эң алсыз деген. Да башка бир хадистерде де келген, эгер жүрөгү менен да жек көрбөсө, анда кыпындай да иман жок деп. Бул хадис туугандар ислам дининде жакшылыкка чакырууда, жамандыктан тыюуда исламдын негиздеринен болуп саналат. Мына ушул нерсе менен коомчулук оңолот. Мына ушул нерсе аткарылуунун үстүндө коомдо тынчтык, береке, жакшылык таркайт. Эгерде ушул жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу деген нерсе жоголуп, ар бир адам өзүнүн тирлигин ойлоп, өзү менен өзү алек болуп, бир терс иш көрсө, колунда мүмкүнчүлүгү барлар жана же эки түрлүү болот. Же бийлик ээлери, же үйүңүздөгү адамдар, мына ушулар бийлик менен кол менен кайтарат деген. Ошон үчүн хадисте келгенде биринчи кол деп айтылды. Мисалы үйдө ата болсо, кол менен тыйганы ушул күч менен тыят. Чечим чыгарат, муну кылба, тигини кылба деп приказ кылып, кайсы терс ишти көрсө, туура эмес ишти көрсө, тыйып кое алат ата-эне. Ошондой эле эл башчылары да, мисалы ошол эле казино болсун, ошол эле наркотиктин түрлөрү болсун, кандай коомго зыян берүүчү терс иштер, адамдын акылын, саламаттыгын, зыяндыгын байкаганда терс болсо, ошол нерселерди эмне кылат? Мыйзам чыгарып, ошого тыюу салат. Анан бул жаман нерселерди тыюуда адамдар бөлүнөт. Бирөөлөр ушу кол менен, ошондо мүмкүнчүлүгү барлар. Бирөөлөр андай мүмкүнчүлүгү жок болсо, тили менен. Бул аалымдар, илим талап кылуучулар жана кайсы деңгээлде ошол мункарды, туура эмес ишти, терс ишти билсеңиз, кайтарасыз. Бул деген бирөөнүн ишине аралашуу андай эмес, шайтан ушинтип да берет. Кээ бир учурда тим кой, өзү билсин. Кылса да өзү үчүн, кылбаса да өзү үчүн таштап кой дейт. Жок, ислам ал нерсеге чакырбайт. Бул акыл үйрөтүү, жанын ишине аралашуу, бир жака мурдун салуу деп ушундай сыяктуу сөздөр менен айтышат. Муну баары туура эмес. Ал бир тууганыбызга биз ошол жакшылык каалап, мойнубуздан милдеттен кутулуп, жакшылыкты билсек, ошону өзүбүзгө каалаган жакшылыкты башка бир тууганыбызга да ыраа көрүп чакырабыз. Жамандыкты көрсө, ошол нерседен анын да жакшылык каалап, ошондой баледен куткарылса экен, Аллахтын карына түшүп калбаса экен, бул бале адамды курутат деп эскертилет. Эч убакта адамдын үстүнөн карап, аны кемсинтип, аброюна шек келтирип, же жамандап, үстүнөн сүйлөп ал максат эмес. Мисалы, канча нерсени коомдо белгилүү бизде. Бир нерсени зыян болсо, айтышат, мондай экен. Ал жөнөкөй бирөөлөр акчанын аферисттер ушинтип алдатат, же мондай жолдор чыгыптыр, же мондай врачтар бар экен деп журналисттер чыгарып атпайбы? Бул туура эмес экен, алданып калбагыла деп. Бир адамдын окат жагындагы маселесине. Бул жерде бейиш, тозок адамдын бактысы менен ойнолуп аткан нерсе да. Ошон үчүн бир терс мункар иш болгондо, ал жерде туура жолдо жүргөн, жамандыктан оолак болуп жүргөн адамдарга да бактысына, зыянына эмеси бар да, таасири бар. Себеби башыбызга бале түшсө, баарыбызга түшөт. Ошон үчүн буга чейинки коомдордо белгилүү, мен деген коомдор өткөн. Мына ошолордун кыйрашына, Аллах Тааланын азабы түшүнө бирден бир чоң балеси эмне болгон? Ошо жакшылыкты көрүп чакырган эмес, жамандыкты көрүп кайтарган эмес. Жакшылыкты билип, жашырып алып, өздөрү менен жүрө берген. Анан алар не болду? Чоң балелерге түшкөн, Кудай сактасын. Буга чейинки Мухаммад алейхиссалату вассалам үммөтүнүн чейин не бир үммөттөр өттү да. Ошол эле Бани Исраил коомдо да керек болсо Аллах Тааланын лаанатына калышкан. Ошолго эки эле чоң себеп болгон. Люйналладина кафару мин Бани Исраил, Бани Исраилдин адамдары Аллахтын лаанатына калышты, капыр болушту. Эмне кылышкан? Залика бима асау ва кану ятадун. Аллахка тоң моюндук кылып күнөө кылышкан эле, чектен чыгышты. Кану ла ятанахауна ан мункарин фаалу. Алар бири-бириндеги жамандык иштерин көргөндө тыйган эмес дейт, кайткарган эмес. Мына ушул нерсе себеп болду алардын Аллахтын ырайымынан айдалышына, Аллахтын карына түшүшүнө, лаанатка түшүшүнө мына ушул себеп болгон. Алла сактасын. Мына ушул нерселердин баардыгын пайгамбар алейхиссалату вассалам жанагы
эмеге да окшош турган. Кеменин ичинде эки топ адамдар бар. Бири алдыда, бири үстүндө деп. Анан суу алышат да дайым астыдагылар үстүгө чыгып барып челектен, деңизден суу алат керектүүнү. Бир күнү ойлошот, ушинтип өйдөгө чыгып буларды кыжыраткыла бербей, өзү эле тешип албайлы бул жактан деп. Тешип ала беребиз деп. Мына ошол акылсыздардын ошондой туура эмес кадамын үстүдөгү жүргөндөр ылдыйга түшүп, түшүндүрүп, ишин жүргүзбөсөм эмне болот? Экөө тең чөгүп бөлүшөт. Ошондой эле үстүдө жүргөн адамдар ыйманда, намазда, жакшылыкта жүргөн адамдар. Ал эми алдыда жүргөн адамдар буйруктарды аткарбай, тыйгандардан тыйылбай, бузукулукта жүргөн адамдар. Анан жакшылыкта адамдар өздөрү менен чектелип жүрө берсе, жамандыкта жүргөн адамдардын балеси бар кимне? Баарына түшөт. Алла сактасын, ар кандай апаттар менен келет. Топон суу, жер титирөө, шамал, ачкачылык, же айыкпас жанагындай жугуштуу оорулар, түрлүү түркү нерселер. Ошол баарысы башыбызга түшөт. Ошон үчүн эч убакта жакшылыкка чакырууда, жамандыктан кайтарууда эме кылбаш керек адам. Жеңил карабаш керек. Ушул нерседе адамдын бактысы жатат. Бул нерсени таштап койсо, Аллахтын каары жатат, лаанаты жатат. Эч убакта адам өзү менен чектелип, жакшылыкты жашырып, жамандыкты таштап коюп ийгиликке жетпейт. Ошон үчүн Алла Таалам Куранда көп жерде бул үммөттүн жакшылыгы тек гана ыйман келтирип, пайгамбарды ээрчип калганда эле эмес. Бул үммөттүн жакшылыгы өзү менен чектелип калганда эмес, ошол жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаргандагында деген. Кунтум хайра умматин ухриджат лин-нас та'муруна бил-ма'руф ва танхауна анил мункар ва ту'минуна билlah. Силер жакшы үммөт болдуңар, адамдарга чыгарылган, жакшылыкка чакырасыңар, жамандыктан кайтарасыңар деген. Дагы бир аятта вал такум минкум умматун яд'уна илал хайр. Силерде бир топ болсун, жакшылыкка чакырсын. Ва я'муруна бил-ма'руф ва янхауна анил мункар. Жамандыктардан тыйсын. Мына ошолор ва улайика хумул муфлихун. Ошолор куткарылуучулар деген. Эми бул хадиске келсек, биринчиден жакшылыкка чакыруу дегенде жакшылык деген эмне десе билиш керек. Жакшылык деген бул Аллах Таалам буйруган, жана Аллах Тааламдын элчиси буйруган иштердин бардыгы жакшылык болуп саналат. Себеби бул нерсени адамдын акылы табиятына дагы, фитратына дагы дал келет. Ар бир Куранда келген буйрук же пайгамбар алейхиссалату вассалам буйругу эмне бул жакшылык деп билебиз. Ал эми терс көрүнүш, тыюу иш деген эмне деп сурасак, ал нерсе ар бир Аллах Таалам тыйган жана пайгамбар алейхиссалату вассалам тыйган нерселер эмне болот? Бул жаман иш, терс иш, мункар иш. Ал мейли сөздөрдө болсун, амалдарда болсун, кылык жорукта болсун. Бул адамдын акылын айнытат, табиятын бузат, Кудай сактасын, көп жамандыктардын эшигин ачат. Мына ошону экөөнүн айырмасы ушул. Амр маруф деп каласыз. Маруф деген жакшылык ишке чакыруу, анан жамандык иштен тыюу. Болгондо ушуну чакырган адам, тыйган адам билиш керек, чын эле бул жакшылык ишпи деп, чын эле бул сооп ишпи деп. Кээ бир адамдар жаңылат, сооп иш деп, сооп эмес, бидат ишке, шариаттагы жок нерсеге деле чакыра берет да. Ошону билиш керек. Кээде бир адам тыйылбаган ишти деле, арам болбогон ишти деле арам деп бирөөнү тыйып салыш мүмкүн. Ошондон да сак болуш керек. Ал чын эле мункар иш, аны да билиш керек. Ошо билерден мурун ошону үйрөнүш керек деген сөз. Ошол жакшылык экенин айтардан мурун, тыярдан мурун да билиш керек ошонун чын эле жамандык иш экенин. Өзүңдүн табиятыңа жакпай калса эле, мен табиятыма жакпайт, ошон үчүн сага да жактырбайм дегендей болбош керек. Ошентип жакшылыкка чакырууда, жамандыктан кайтарууда адашкандар бар. Билбей эле сүйлөй бергендер бар. Билбей эле арам нерсени адал дегендер бар. Же адалды арамга кылып салгандар бар, Алла сактасын. Ошону билди, үйрөндү, жакшылыкка чакырыш керек. Анан бул жакшылыкка чакырууда адамдар бөлүнөт. Бирөөлөр эң биринчиде айттык, бийликелери, анан үйдөгү ата-энелер кол менен тыят. Кол деген сенде үстөмдүк кылууга, тыйып коюуга, буйрук коюуга мүмкүнчүлүгүң бар деген сөз. Балдарың намазга буйруйсуң, жакшылык иш. Кайсыл жакшылык ишти буйруйсуң үйүңө? Жаман иштерди көрдүңбү? Музыка туура эмес нерселерди тыясың, терс иштерди тыясың. Кайсы нерсени арам деп көрсөң үйдө, шарият тыйган нерсени, ошол нерсени үйдө бийлик жүргүзөсүң, ата-эне болгондой. Андан кийинки топто адамдар бар, фабилисани дейт. Аны да кыла албай тургандар, власть жок, эч нерсе жок, илим бар. Ошону тууганыңан, бир тууганыңан, жакыныңан көрсөң, терс ишти тыясың. Аллах Таалам бул нерсени тыйган экен, пайгамбар алейхиссалату вассалам тыйган экен тууганым. Жакшылыкты билсең, ошого чакырасың. Канча адамдар туугандары намаз окубай жүргөндөр бар. Намаз эң чоң жакшылыкта. Анан жанында 10 жыл намаз окуп жүргөн бар. Бир да күн намаз оку тууганым, бул намаз жакшы деп чакырып деле койбойт. Бул өзүнүн жакшылыгы менен жүрө берет, тигизи күнөөдө жүрө берет. Доспуз, компаниямбыз, анан шериктешпиз, эс алгандагы ушундай жакшылыкта жүрө берет, бирок тигизи бузукулукта жүрө берет, мунусу жакшылыкта жүрө берет. Андай болбойт. Эгер илим жок, мен айта албайм, сүйлөй албайм, түшүнө албайм, билбейм десе, кээ бир адамдар ушундай бар. Алар эмне кылат? Жок дегенде жүрөгү менен жек көрүш керек. Кимди жек көрөт? Ошо амалды жек көрөт. Ошол ишти туура эмес көрүш керек. Мына ошол ыймандын
эң алсыздыгы. Жек көргөн адам, жаман көргөн адамда бир белгилери белет. Ошол адам сезиш керек. Ай бул арак болгон жерде отурбайт. Аял эркек аралашып отурган жана чаржайыт болуп, терапияда отурган жерде отурбайт. Бул тууганыбыз эмнеге бул жерге келбейт? Ушул нерсе шариатта туура эмес, ошон үчүн буга жакпай атат деп туугандары, жакындар сезиш керек. Мына мен кээ бир адамдарды билем, туугандар 10 жыл намаз окуп жүрөт. 10 жыл ошо классташтары, достору менен арак ичкен жерде тост сүйлөп, алын жанында булар суу менен сүйлөп коюп жүргөндөр бар. Бир да досун намазга тартыккан эмес. Бир дагы досу ушул адамдан бир жакшылыкка чакыргандыгын, жамандыктан тыйганын көргөн эмес да. Эгерде ушул адам жок эле дегенде, фаби колбихи деп атпайбы, жүрөгү менен жаман көрүп койгондо ошол жерге отурбайт эле. Ошолордун кылып аткан терс жаман иштерине катышпайт эле. Ошол деле жок деген аз бузу сигнал бермек да аларгачы. Мына ошентип өтүп кеткендер бар. Эч бир жакшылыгын көрбөй, жанында жүргөндөр. Жамандыктан тыйганын да көрбөй. Бул эң чоң Кудай сактасын бале, бул кыянаттык. Ана билесиз. Мынтип эле элестетиңиз, жаныңызда жүрөт бирөө. Ушундай бир жакшылыкты билет, сизге айтпайт. Ушундай жамандыкта жүргөнүңүздү билет сизди. Кыйналып, ошону дагы эскертпейт. Сиз жакшы көрөсүзбү ошол адамды? Эмне деп айыптайт? Сараң, кыянатчы, өзүн эгоист, өзүнө гана каалаган, аны муну деген шундук сөздөрдү айтат адамдар, мисалы. Кээде бир таанышкан жөн эле бир жакыныраак жерде айтпай, сен алыс жактан барып аткарып жүргөнсүң, ошоңду айтпай койсо деле тарынып атпайбы? Ушуну сен билет экенсиң, жакшылык, ушуну мен убара кылбай айтып койсоң болмок го. Сен билчиң эле го, ошо алыска барып келип ишимди бүтүргөнүм. Берден деле кылса отурбай, сен ушул жерден эле бүтүрүп жүрчүң деп кичинекей нерселерди деле туугандар таарынышып, өзүнүн талабын талашып айтат. А буякта чоң адамдын бактысы, бактысыздык менен ойногон нерсе, акырет, бейиш, тозок менен ойной турган маселелер, буйрук тыюу деген нерселер. Буйрукту аткарбаган адам кандай балелерге түшөт? Тыйган нерсени тыйылбаган кандай балелерге түшөт? Белгилүү да мунун бар нерсе. Мына ошон үчүн бул үммөттө эң чоң нерселерден болуп саналды. Ушунун артынан буга чейинки үммөттөр Аллахтын каарына түшүп, лаанатына түшүп, көптөгөн баштарына балелер келген да, Алла сактасын. Ооба, ошолордун арасында мурунку коомдордо деле жакшылыкка чакырган коомдор болгон арасынан да. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаргандарды. Но ошолорду Аллах Таала эмне деген? Мактаган. Ошондой аз бузда жакшылыкка чакыргандарды деп мактаган. Себеби ошолордун башына эскертилүүлөр келе берип эскертилбегендейин Аллах Таала аларга апааттарын жөнөткөн. Топон суу, жер титирөө, ар кандай аламаттарды берген. Ошондо дейт, биз эмне кылдык? Анжейналлазина янхауна анису, жамандыктан тыйгандарды биз куткарып калдык дейт Алла Таала. Ау ахазналлазина заламу биазабин. Ал эми залым кылып, зулумдук кылып, күнөөдө жүрө бергендерди биз катуу азап менен алдык дейт. Бузукулукту таркатып жүрө бергендерди, тыйбагандарды, жакшылыкка чакырбагандар, жамандык тыйбагандарды чоң азапка дуушар кылдык. Аларды аятта кылган амалдары кандай жаман деген. Ал эми жакшылыкта жүргөндөрдүн бардыгын, жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып жүргөндөрдү биз куткарып калдык деген. Кыскасы мынтип түшүнүңүз да, коомго бир бале түшө турган болсо, жакшылыкка чакырып жүргөндөр, жамандыктан тыйып жүргөндөргө Аллахтын насыйы бар куткарылышка, өз ырайымына жадырышка. Эч кандай өзү менен өзү эгоист болуп жүргөн, жакшылыкка чакырбаган, жамандыктан тыйбаган адамдарга ошо бале түшсө, бүт жана күнөөкөр, ызычуу, бузукуда жүргөндөр менен кошо кете берет, Алла сактасын. Ошон үчүн исламда бул чоң нерсе. Мына Аллах Таалам канча жерде мактады. Муну чакырбаса кандай балеге дуушар болотганын айттык. Эми бул мартабалар да бар. Биринчиден фалюгой ируху биядихи деген ошо бийликелерине жана үй бүлөлөргө тиешелүү. Үй бүлөдөгү ата-энелерге. Кайсыр үйдөн бир мункар, терс ишти көрсөңүз, ошону заматта чечим чыгарып, тыюу жолуна киришиңиз. Канча деген ата-энелер үйдөн бузук иштерди көрсө деле балдарынан көрөт, кыздарынан көрөт, же аялыңыздан көрүп калат. Эркек жооп берет ушул нерселерге. Ошол нерсени тыюубу Куранда пайгамбар алейхиссалам тыйганбы? Ошону заматта алдын алыш керек. Ай бул тыйылган экен, Алла Таалам арам дептир, же пайгамбар тыйган экен. Бул нерсени жасабагыла деп туруп айтат да, эскертиш керек. Ата-энелерге же бийликелерине. Эгерде бийлигиң жок болсо, илимиң бар болсо, анда ошону эмне кыласың? Сүйлөп тилиң менен жеткизесиң. Жана хутбада жеткизет, мына бүгүнкү интернетке чыгарып атат, ошолордун баардыгы эскертүүлөр адамдарга. Тил менен бул арам, бул адал, бул туура эмес деп Куран сүннөт негизинде келген. Ошону так билген адамдар жеткизиш керек. Ошол нерсени коомго таркалыш керек. Адамдар жакшылык эмне, жамандык эмне билиш керек. Ой, адамдар билет деген болбойт. Адам деген ушундай унутуп калчу, кайдыгерге түшөт. Билип жүргөн нерсесин кайра унутуп калат. Кайра кайдыгерликке түшүп кетет ушундай.
эгер муну да кыла албаса, колу менен да өзгөртө албайт, тил менен дагы айта албайт, анда жүрөгү менен жаман көрүш керек. Илимим жок дегендер бар да. Мен эмне кылам, мен билбейм муну арамды, айта албайм, түшүндүрө албайм десе, анда сен ошону жүрөгүң менен жаман көр. Жүрөгүң менен тый ошону. Аны жүрөгүң менен тыйгандын белгиси ошолор менен бирге отурба деген сөз. Кол чааппа, колдоо, бирге жүрбө деген сөз да. Мен жүрөгүм менен жек көрүп атам деп кой отура берсең, ал жүрөгүм менен жек көргөн адам отурбайт, коштоп колдобойт, шериктеш болбойт, каранын көбөйтпөйт ал жерде. Эң азы деген жүрөк менен деген. Эгерде тыюуну таштап койгон болсо, анда мурунку коомдордогу Бани Исраил коомундай болот. Жөөттөрдө ол Аллахтын лаанатына карына калгандай калат дейт. Бир жаман ишти кылса, алар эч жакта тыйышкан эмес бири-бирине дейт. Мына ушул мункарды, терс ишти тыюуда кол менен тыйылат, же тил менен, же жүрөк менен. Ушул имандын эң алсызы. Иманы алыс адам жок дегенде жүрөгү менен жаман көрөт. Дагы бир Муслим деген хадисте Ибн Масудда хадисинде бар. Лейса варо азалика минал иман хаббату мин хардал деп. Андан кийин жүрөгү менен да жек көрө албаса, жаман көрө албаса, андан ары кеткен иман деле жок дейт. Алла сактасын. Бул таразада бул. Баары бир деген сөз да. Жакшылыкты көрүп кубанбаган, жаманлыкты көрүп жүрөгү менен тыз деп болсо да ошону жаман көрбөгөн, Аллахтын буйругуна, тыюусуна жеңил караган, не болсо ошо болсун деп жүрөбү, бул бир кыпындай да жүрөгүндө иман жок деген сөз. Мага баары бир деп коет го. Бириң өлүп билиң калла деп койсоң. Жамандык кылса да өздөрү үчүн, жакшылыгы да өздөрү үчүн, мен башым оорубайт, өз оокаты менен жүрө берем деген андай болбойт. Ушул адамдарды жакшылыкка чакырууда, жамандыктан кайтарууда ар бир адамдын насиби болуш керек. Ар бир адамдын үлүшү бар. Ар бир адамга тиешелүү бул нерсе. Мына колу менен кайтара албаганга тили бар. Тил менен кайтара албайм десе, жүрөгүндө бар. Адам тирүү болгондон жүрөгү бар да. Мындан ары өлүк эле адам болду, башка жок. Өлүк деген ошол иманың өлүп калса, жүрөгүң өлсө, адам жүрө берет, бузукулуктар менен деле жүрө берет, отура берет, чогуу жүрө берет, эч кандай тили менен тыя албаса да бир кыймыл аракети менен эч кандай сигнал бере албайт. Бул дагы эмнеге далил болуп берет? Адамдын иманы түшүп кетет экенине. Иман көтөрүлөт, иман түшөт. Иман жакшы иштер менен, сооп иштер менен көтөрүлөт. Иман бузук иштер менен, күнөө иштер менен чөгөт, алсырайт, азаят деген сөз. Бул дагы далил болуп берет дейт. Колу менен тыя албаган, тили менен тыя албаган, анан жок дегенде ошо жүрөк менен жаман көрүп турса дагы, жүрөгү менен макул болбосо да, бул дагы имандын эң алсыздыгы. Анан жүрөгү менен да жаман көрө албаса, анда бул кандай иман дейт. Кыскасы бөлүнөт экен, иманы күчтүү адамдар, иманы алыс адамдар. Анан кээде иман алысырап кетет, кээде күчтүү болуп кетет. Ошентип иман эмне болуп турат? Ойноп турат. Жакшылык иштерге күчтүү болот, бузук иштерге алсырайт, ошентип турат. Мына бул улуу хадис жакшылыкка чакырууда, жамандыктан кайтарууда эч убакта бул нерсе ташталбаш керек. Керек болсо эң аз дегенде тыюуда жүрөк менен болсо да. Жүрөк менен тыйган белгиси ал бузукулуктарды менен кошо отурбайт, аралашпайт, колдобойт, коштобойт, санын көбөйтпөйт. Ким алар менен аралашса, отурса, чай ичип, тамак жеп, бирге отуруп алам, мен буларды тыйып атам дегени бул жалган. Эгерде ошону жүрөгү менен жаман көргөндө отурбайт эле. Кээ бирде арак ичкендер менен, бузукулар менен отуруп жүрөт 10 жылдап. Бирин дагы тыя алган эмес. Бирин да чакыра алган эмес. Бул туура эмес. Эгерде жүрөгү менен танганда, тыйганда алар менен отурбайт эле, алыстайт эле. Аларга түшкөн бале, апат, кырсык мага да түшпөсүн деп коркмок. Жана аларга да сездирмек. Биз кылып аткан иш туура эмес турбай деп сезмек. Анда эмне бул келбей атат деп. Эмнеге биз менен отурбай атат? Башка жакшылык иштерде отурат, бирок мондай иш кылганда бизге отурбайт, кошулбайт. Бул жерде бир нерсе бар го деп адамга сезим бересиз, ойготосуз. Эгерде алар менен чай ичип, отуруп, сүйлөшүп, күлүшүп отура берсе, алар эмне деп түшүнөт? Бул деле макул турбай бул ишти дейт. Мына субханалла, мен акыр күндөрдө көрүп атам, жана жолук салынган кыздар, аялдар, келиндер, тойлор королуп бийлегендер, музыкаларды отурушат ошол жерде. Жанагындай биринин аялы менен бир эркек сүйлөшүп, ошол жерде аралашып жүрөт. Мисалы, ошондойлор ана жана жолугу жок, намазы жок, жаңы келип аткандар түшүнбөйт да, ойлойт да, боло берет турбайбы дейт да. Мына ошондой окшогон канча мункарлар бар. Арак ичсе мунусу суу менен тоз сүйлөп, кайда калды пайгамбар алейхиссалам хадис, кимде ким акыретке Аллахка ишенген адам арак ичкен жерде отурбасын деген. Кайда калды музыканын арамдыгы? Кайда калды эркек менен аялдын, чоочун эркектердин аралашып бирге отурбаштыгы, чоочун аялдар менен сүйлөшпөштүгү? Айрыкча далил жетип, ушуну түшүнгөн адамдар амал кылбай жүрө беришет. Бул андан өткөн чоң кыянаттык, коркунучтуу. Алла сактасын. Жок дегенде катышпа, барба ошондой жерге. Билсин алар, сезсин. Ушул динде ушундай турбайбы деп.
Анан жана айылда кээ бир адамдар кошуп 5 жылдап 10 жылдап жүрөт. Өкүнүчтүү. Бир да жакынына тарта алган эмес. Себеп бардыгында кошулуп жүрөт да. Каяктан билсин алар. Жүрбөйбү биздин деле. Намаз окуган адам ушундай иштерди деп коет болду. Аны тил менен айтпаса дагы амалында көрүп турат. Мына ошондуктан туугандар, бул хадис, улуу хадис. Жакшылыкка чакырууда, жамандыктан кайтарууда, сиздин мойнуңузда болгон жакшылыкты билгениңиз аманатты жеткирүүдө, ар бир адамдын бул нерседе үлүшү насиби бар экен. Бул тек гана моллолор, анан илимдүү адамдар дебейт. Ар бир ыйман келтирген адам, мусулман деген адамга өзүнүн деңгээлинде тили менен кайсы маалымат так билген болсо ошону айтууга, кайсы нерсени так ал арам экенин билсе ошодон тыюуга, жок дегенде жүрөгү менен кайтарууга, анан мунун үстүндө адамдын бакыты жаткан, ошону дайыма эстей жүрөлү. Сен үй бүлөң менен намаз окуп калып, жакшылыкта жүрүп калганың менен адам бактылуу болуп кетпейт. Ошол жакшылыгыңды да бөлүшүшүң керек. Башка бир тууганыңан, жакыныңан бир туура эмес иште жүрсө, ошодон тыйышың керек, эскертишиң керек деп ушул нерсе болуш керек.